кабар агенттиги жана ЛТРдин YouTube телеканалындагы YouTube каналынан дагы түз көрсөңүздөр болот. Ошондой эле Кыргыз өкмөтүнүн социалдык баракчалардагы өзгөчө бул Facebook баракчасында, Facebook тармагындагы баракчасынан дагы түз ободон көрүп оксаңыздар болот. Жана кызыктырган суроолорго дагы жооп ала алсаңыздар болот. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, мы начинаем нашу традиционную пресс-конференцию. Мы сейчас расскажем о эпидемиологической ситуации в Кыргызстане на данный момент, на данный час. И у нас сегодня в пресс-центре начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна. Вы нас можете видеть и слышать по телеканалам ЛТР, НТМАК, Ош ТВ, Алато 24, и можете слушать в прямом эфире на Биринчи радио, ЛФМ, Кыргыз радиосу и Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Кроме того, в социальных сетях, это и в интернет-ресурсах через YouTube-канал телекомпании ЛТР, также в официальных страницах в Фейсбуке Кыргыз өкмөтү и социальное правительство. Айнура Бектургановна, какие новости у нас на данный момент? Можете рассказать? Добрый вечер, уважаемые телезрители, радиослушатели, представители средств массовой информации. Как утром мы сообщали, у нас было в Кыргызской республике 14 подтвержденных случаев COVID-19, то есть коронавирусной инфекции. На данный момент мы сообщаем о еще 2 подтвержденных случаях коронавирусной инфекции. Это уроженцы Нокатского района, мужчина и женщина 1960 года рождения. Они также госпитализированы в инфекционное отделение. Состояние их относительно удовлетворительное. И того на 23 марта 2020 года в Кыргызской республике 16 случаев подтвержденной коронавирусной инфекции. Все мероприятия для выяснения контактных данных 2 граждан уже проводятся, и все контактные лица также будут направлены, будут у них взяты образцы на лабораторные исследования для дальнейших противоэпидемических мероприятий. Эгерде мүмкүн болсо, мамлекеттик тилде айтып коесузбу? Кутмандуу кечиңер менен урматтуу телекөрүүчүлөр, радио окуучулар, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Бүгүн 23 март күнү эртең менен биз Кыргыз Республикасында 14 тастыкталган ковид коронавирустук инфекциясы бар деп билдиргенбиз. Ал эми азыр 23 март күнү мына саат 16-да дагы 2 учур тастыкталды. Ошон менен Кыргыз Республикасында бүгүнкү күндө 23 мартта 16 тастыкталган ковид 2019 учур катталды деп Саламаттык сактоо министрлиги билдирип жатабыз. Бул 2 жаран Ноокат районунун жарандары, аял жана эркек жарандары. Булар дагы инфекциялык бөлүмгө госпитализацияланды. Бардык керектүү иш-аракеттердин баары инфекциянын очогунда жүргүзүлүп жатат. Андан сырткары бул 2 жарандын контактта болгон адамдар, жарандардын баарын изилдөө иш-чаралары мындан ары улантылууда. Рахмат. Тогда мы перейдем к вопросам и ответам. Интернет-издание «Кактус Медиа» отправило 4 вопроса. Какое точное количество обсерваций и как происходит распределение мест? Граждане на карантине и обсервации жалуются на то, что им приходится покупать еду и маски, а уборка помещений не проводится. Да, действительно, такие вопросы к нам поступили. Вот после того, как я была утром на утреннем эфире, мы также направили непосредственно наших сотрудников, эпидемиологов, санитарных врачей для выяснения обстоятельств, условий и проведения уборки в данных обсерваторах. Все мероприятия сейчас в этих обсерваторах проводятся. По поводу питания, питание доставляется вовремя. Сейчас также
обратились к нам добровольцы, меценаты, которые попросили оказать помощь дополнительном питании для тех граждан, которые находятся в обсервации. И второй вопрос. Нужны также фотографии врачей, которые сейчас работают в карантинных местах и обсервациях. Все ли они обеспечены масками и средствами химзащиты? Ну, мы, наверное, предоставим фотографии, да? Да, хорошо, мы предоставим фотографии, если в этом есть необходимость для того, чтобы граждане могли быть убеждены, что они в масках и в средствах индивидуальной защиты. Да? И третий вопрос. Сколько можно носить одноразовую маску? Одноразовые маски нужно менять каждые 4 часа. И четвертый вопрос от «Кактус Медиа». В мире эпидемиологи говорят, что коронавируса все равно не избежать ни одной стране. Он будет циркулировать, как это сейчас делает тот же свиной грипп. Сейчас действия министерства направлены на что? На то, чтобы избежать массового заражения и увеличения нагрузки на систему здравоохранения, а вирус впустить но мягко. Или же в планах продержаться до создания вакцины. Планов продержаться до создания вакцины, конечно же, ни у системы здравоохранения, ни у одного государственного органа нету. Потому что с момента 7 января, как это произошла вспышка в Китайской Республике, всеми учеными мира, всеми странами, в которых на сегодняшний день 187 охвачено этой коронавирусной инфекцией, находятся на стадии разработки этой вакцины, находятся на стадии, как вы утром отмечали, разработки, возможно, каких-либо отдельных новейших препаратов. Но на сегодняшний день система здравоохранения, конечно же, направляет все усилия для того, чтобы остановить распространение этой инфекции внутри страны, внутри регионов. И с этим связаны все ограничительно-изоляционные мероприятия, которые предприняло наше правительство по предложению Министерства здравоохранения. Сегодня, как вы знаете, размещены блокпосты дополнительные, кроме существующих санитарно-карантинных пунктов. И, конечно же, здесь основная роль – это не только работа системы здравоохранения. Вообще, в целом, существует такая истина, которая говорит, что в любом заболевании, для победы над любым заболеванием, пусть это будет неинфекционное заболевание, пусть это будет инфекционное заболевание, 5% успеха зависит от системы здравоохранения, а 95% от каждого гражданина, который должен нести ответственность за свое здоровье. Конечно, при этом Министерство здравоохранения, система здравоохранения не снимает с себя ответственности за здоровье наших граждан и на то, чтобы локализовать эту вспышку. Но при этом, еще раз я не устаю повторять, что сегодня самоизоляция, домашний карантин – это успех победы и успех того, что мы сможем защитить себя от коронавирусной инфекции. Прежде чем прийти сюда, я тоже по дороге пролистывала интернет-страницы и еще раз прочитала и еще раз убедилась в том, что все страны, в которых имеет место распространение коронавирусной инфекции, в первую очередь говорят о том, что если человек бережет свое здоровье, и если человек сегодня действительно принимает условия самоизоляции, то это сможет защитить его от распространения коронавирусной инфекции внутри страны. BBC радиосунун баяндамачысы Абдулказиев эки суроо жөнөткөн экен. Биринчиси, COVID-19 вирусун жугузуп алып, андан сакайган адамда бул ооруга каршы иммунитет пайда болобу же жокпу деген суроого ар башка пикирлер айтылууда. Кыргызстандын дарыгерлери, иммунологдору бул боюнча кандай бүтүмгө келди? Албетте, бардык дүйнөнүн окумуштуулар бул маселенин үстүндө иштеп көрүп атышат. Иммунитет пайда болуп атабы, пайда болбой атабы ошол ооруп чыккан адамдарда. Бирок бүгүнкү күндө өзүңүздөр билгендей, бул ковид инфекциясы мына болгону январь айынан бери келип чыккандыгына байланыштуу биз бүгүнкү күндө иммунитет калыптанып калдыбы, калыптанып калган жокпу? Анткени иммунитеттин ошол туруктуулугун изилдеш керек. Ошол изилдөөлөрдү аягына чейин жүргүзүүгө бизде мүмкүнчүлүк боло элек. Анткени мына ковид инфекциясы бүгүнкү күндө бизде 16 учур гана катталып атат. Алар азыр ооруканада. Ошондуктан булардын иммунитеттин
туруктуулугу барбы жокпу биз булар ооруканадан чыккандан кийин айта алабыз. Экинчи суроо. Казакстан апрель айында алматылыктарды жана астаналыктарды акысыз экспресс тесттен өткөрөөрү айтылууда. Өзгөчө ноябрь-декабрь айларында гриппке кабылгандарды сөзсүз текшеребиз деп жатат. Себеби казакстандык дарыгерлер COVID-19 вирусу тууралуу түшүнүк аныктай турган тест жок учурда эле айрым казакстандыктар бул вирус менен ооруп айыгышы мүмкүн деген божомолго таянууда. Экспресс тест адам мурун бул оору менен ооруган болсо аны аныктай алат деп жатат. Биздин эпидемиолог дарыгерлер бул версияга көңүл бурабы дейт. Албетте биздин эпидемиологдор бүгүнкү күндө ар бир версияга көңүл буруп, ар бир версияны изилдеп, ар бир версиянын үстүндө бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эксперттери менен кошо бирдикте талкууланып атат. Ошондой эле бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эпидемиологдору биздин Кыргызстанда ковид инфекциясы тастыктала электе гана келип, өздөрүнүн дагы ойлорун айтып кетишкен. Албетте Казакстандын окумуштууларынын ойлоруна дагы биз ойлонуп, ошол боюнча кандай ойлорду айтсак деп, анын үстүндө да биздин профессорлор, биздин кандидат науктар ойлонуп атышат. Бүгүн мына эртең менен айттык эле, экспресс тесттер келди деп, ошол экспресс тесттерди азыр областтар боюнча таратып, аны эртең менен инструктаж жүргүзүп, 8 мобилдик бригаданы түзүп, азыркы күндө мына ошол экспресс тесттер обсервацияларда жаткан жарандардын арасында мына изилдөөлөрдү баштадык. Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысы Элеман Карымшаков суроо берген экен. Вирус жуктургандардан буга чейин 3 адамдан аныкталган айылдардан чыктыбы же башка айылдан чыктыбы? Бул жаңы тастыкталган адамдар ооба. Азыр мына өзүңүздөр билгендей, негизинен Жалал Абад жана Ош областтары, Баткен областтары бул оорунун инфекциянын очоктору болуп эсептелинет. Булар Нокат районунан чыкты. Булар дагы ошол хадж умрага барып келген жарандар болуп эсептелинет. Андан кийин Супер KG порталынан дагы суроо. Учурда жандандыруу бөлүмүндө жаткан жарандардын абалы кандай? Азыр эртең менен биз сиздерге кабарлагандай, жандандыруу бөлүмүндө бир жаран жаткан, 1949 жылкы эркек жараны ошол жерде дарыланып жаткан. Азыр абалы туруктуу. Эртең менен биз айткандай, аныңкы оң тараптуу пневмония диагнозу коюлган. Азыр дарылоо иш-аракеттери жүргүзүлүп жатат. Мамлекеттик бюджеттен коронавирус менен күрөшүү үчүн бөлүнгөн каражат боюнча эмнеге саламаттык сактоо министрлигине аз акча бөлүндү? Эми саламаттык сактоо министрлигине аз акча бөлүндүбү, көп акча бөлүндүбү деп бүгүнкү күндө баягы биз медиктер акча аз бөлүнүп атабы, көп бөлүнүп атабы деп иштеп көнгөн эмеспиз. Биз деген Гиппократтын клятвасын бергенбиз, ошондуктан менин компетенциямда мен болуш керек. Бул акча аз бөлүнүп атабы, көп бөлүнүп атабы. Эң негизгиси бүгүнкү күндө ошол коронавирус илдетинен биздин Кыргызстандын жарандары колдон келишинче аз жабыркап, биздин экономикалык, өзүбүздүн социалдык Кыргызстандын абалына аз зыян тийгизсе деген эле ойдобуз. Супер KG порталы эпидемиологиялык абалга байланыштуу төрөтканаларда кандай коргонуу жана коопсуздук чаралары жүргүзүлүп жатат? Карантиндик аймакта төрөлгөн ымыркайлар үчүн ымыркайлар үйлөрүнө эле чыгарылып жатабы? Ооба, атайын бүгүнкү күндө эми төрөт үйлөрү өздөрүнүн баягы иштеп жаткан режимде эле иштеп жатышат. Бирок сөзсүз түрдө азыр биз бардык дарылоо мекемелеринин бардыгында карантин, баягы ОРВИ грипп болбош үчүн дагы карантин болчу, бирок күчөтүлгөн режимде азыр карантин алардын бардык туугандарына келүүгө тыюу салынган. Андан сырткары мына боюнда бар айымдар келип жатат биздин чет өлкөдөн граждандардын арасында. Ошон үчүн аларга атайын изолятор 2 роддомдун базасында өзүнчө кирүү эшиктери менен атайын зонаны бөлүп, санитардык карантиндик зонаны бөлүп, ошол жерге жаткызылат. Төрөт үйүнөн чыккан, башка режим түрдө төрөт үйүнөн чыккан айымдар ымыркайлар менен албетте өзүнүн үйлөрүнө, үйгө карантинге жиберилет.
Бирок бүгүнкү күндө баягы жарандарыбызды тынчсызданбаш керек. Төрөтүйлөрүндө коронавирус инфекциясы тастыкталган учурлар катталган жок. Здесь уточняющий вопрос от главного редактора информационного агентства «Аки-пресс» Джарканбай Джигитовой. Если можно, уточните про новых 2 заболевших граждан. Это те, кто прибыл рейсами 12 и 13 марта? Да, сегодня подтверждены еще 2 случая коронавирусной инфекции COVID-2019. Это 2 гражданина Ноокатского района. Они прибыли 13 марта 2020 года. Они также являются гражданами, которые посетили Малый хадж Умра. Здесь вопрос от газеты «Шелковый путь. Культурное развитие». Коронавирусқа қарсы күреш жүргізуді Қытай менен қандай бағытта қызматташып жатасыздар? Қытай медиктерінен тәжірибе алмашу жаатында сүйлөшүүлөр жүрүп жатабы? Ооба, албетте, мен белгилеп кеткендей, сөзсүз түрдө ар бир өлкөнүн стратегиясы, ар бир өлкөнүн колдонгон ыкмаларын биз карап, ошону изилдеп колдонуш керек деп колдонуп атабыз. Кытай өлкөсүнүн иш тажрыйбасы, Кытай өлкөсүнүн жүргүзүүнүн иш аракеттери эң биринчи учурда изилденип колдонуп атат. Андан сырткары мына ошол эле газетанын өкүлдөрү менен биз дагы жолугуп, биздин лабораториянын иш аракети жөнүндө бир убакта сурап тартып, ошо Кытай өлкөсүндө көрсөтөлү. Бизде дагы ошондой лабораториялар бар, ушундай алдыңкы ошол эл аралык стандарттарга аккредитацияланган деп өзү бир келип сурап күбө болуп кетти эле. Биз дагы бир жолу айтып кетейин, мына 2 күн мурда ошо Кытай өлкөсүнүн медиктери менен, профессорлор менен ошол Кытай өлкөсүндө Ухань шаарында, Хубэй, андан сырткары башка провинцияларда COVID-2019 инфекциясын, илдетин ошол өлкөдө жок кылууга катышкан специалисттер менен жолуктук. Алар өзүнүн иш аракеттери менен бөлүштү, өздөрүнүн изилдөөлөрү менен, андан сырткары клиникалык протоколдору менен бөлүшүп, алар менен байланышта иш аракет жүргүзүп атабыз. Марс Төлегенов аттуу биздин журналист агабыз дагы суроо берип атат экен. Кургак учук ооруканасында туруктуу кургак учук менен ооругандарды үйлөрүнө чыгарылып, алардын ордуна чет жактан келген жарандарды киргизет экен. Кургак учукту үйүнө чыгаруу бул туура эмес. Ушул суроодо канчалык негиз бар? Жок, бул негиз бүгүнкү күндө бул негизсиз. Кургак учук ооруканасында жаткан ооруларды пациенттер чыгарып, ал жерге COVID-2019 инфекциясы менен жабыркаган жарандарды киргизүү жөнүндө эч кандай маселелер карала элек, бизде каралган да жок. Суперкейчи порталы. Коронавирус менен ооруган адамдарды дарылап жаткан врачтар чет өлкөдөн учуп келген жарандарды тосуп алган медициналык кызматкерлердин кийимдери талапка жооп береби? Мисалы, чет өлкөлөрдө аба өткөрбөгөн кийимдерди кийип жүрүшөт. Бизде врачтардын кийимдери аларга салыштырмалуу жакшы эмес. Ошондой эле дезинфекция кылган кызматкерлерде атайын форма менен камсыз болбогонун көрүп жатабыз. Бул боюнча кандай маалымат бере аласыздар? Бул дезинфекциялык иш аракеттери жүргүзүүдө, дарылоо мекемелеринде биздин медициналык кызматкерлер, ошол дезинфекциялык бригадалардын өкүлдөрү, ошол бригадада иштеген биздин дезинфекторлор кийген кийимдери туура келбейт деп айтып атат бул жаран. Бирок атайын ошол ооруканалардын ичиндеги иштеп жаткан биздин инфекционист врачтарыбыз, ошол очокко кирип аткан эпидемиолог врачтарыбыз ошол очоктун ичинде атайын кийүүчү карачаттар менен, коргоочу карачаттар менен кийип, очки, андан сырткары костюм, бахилы, маска менен кирип жатышат. Кактус Медиа маалымат порталынан да бир суроо келген экен. Правила по обсервации и домашнему карантину в отношении прилетающих меняются часто. Разъясните, пожалуйста, те, кто находится более 3 дней на карантине, там будут находиться 3 дня или 14 дней?
Да, этот вопрос утром тоже задавался, и, конечно, я еще раз хочу сказать, действительно, эти алгоритмы размещения прибывающих граждан меняются, эти алгоритмы, как отмечают наши граждане, меняются часто, но они и будут меняться, потому что эпидемиологическая ситуация, она меняется каждый день и в мире, и в нашей республике. Поэтому, конечно, мы это должны правильно понять. И решения эти принимаются не одним человеком, не одним министерством здравоохранения, а принимаются определенными экспертами, которые имеют опыт работы и локализации вспышек, которые были у нас и ранее, это ЦАРС, свиной грипп. И поэтому эти алгоритмы, они будут меняться. А сейчас... Последний раз, когда мы поменяли алгоритм для того, чтобы разместить прибывающих граждан на 3 дня, мы должны были получить эти экспресс-тесты, и для безопасности этих граждан, так как они длительное, продолжительное время находились в эпидемиологически неблагополучных странах и имели очень большой риск инфицирования COVID-19, они были размещены в обсервацию. И после проведения отбора лабораторных исследований, конечно, мы будем отправлять на домашний карантин. И вопрос от обозревателя телеканала «Апрель» Каната Ганиметова. Врачи жалуются на нехватку средств индивидуальной защиты. По их словам, нет масок, спецкостюмов и так далее. Действительно ли это так? Как решается данный вопрос? Сегодня только мы получили 6 тысяч средств индивидуальной защиты, это защитные костюмы, которые также были распределены в Волжской области, Джалабадской области и Баткенской области. То есть, да, конечно, этот недостаток он будет, потому что эти средства индивидуальной защиты и маски не имеется в виду не недостаток, этот запас будет ежедневно снижаться и ежедневно пополняться, потому что эти средства индивидуальной защиты, они используются. В этих средствах индивидуальной защиты все наши медицинские работники находятся в очагах, проводят дезинфекционные мероприятия. Вопрос от 24KG. Сейчас семейные врачи навещают находящихся на домашнем карантине. Они говорят, что им не выдают одноразовые средства индивидуальной защиты и опасаются, что могут стать потенциальными переносчиками заболевания. Заразить как домочадцев, так и своих пациентов. Какой порядок наблюдения в домашнем карантине? Порядок наблюдения в домашнем карантине. В первую очередь, правила домашнего карантина, они распространяются на того человека, который находится на домашнем карантине. На домашнем карантине человек должен иметь отдельную комнату, отдельную посуду, отдельные средства личной гигиены. И он не должен общаться с внешним миром, не должен посещать своих друзей, не должен посещать места общественного питания, где разрешено кормить до 50 человек. И, конечно же, для работников центров семейной медицины сегодня создаются, опять же, специальные мобильные бригады, которые будут в средствах индивидуальной защиты разъезжать по этим адресам, обзваниваться по телефону, узнавать их состояние, температуру тела, нет ли у них наличия симптомов. И также сегодня работают телефоны горячей линии, это 118-112, которые сразу же непосредственно соединяют центрами семейной медицины, территориальными центрами Госсанэпидемнадзора с областными штабами, со штабами мэрий городов, где они также могут получить консультации именно по состоянию здоровья.
И вот вопрос от 24 KG, два последних вопроса. Расскажите, стоит ли принимать препараты для повышения иммунитета? Многие кыргызстанцы верят, что орбидол и другие лекарства могут помочь в лечении коронавируса. Ваше мнение? Да, спасибо. Это очень хороший вопрос. Наряду с вопросами о том, что почему обсервация, зачем обсервация, действительно, один из основных методов профилактики и один из основных методов защиты от любой коронавирусной инфекции, от коронавирусной инфекции COVID-2019 и от защиты от гриппа и от причин, чтобы не заболеть гриппом. И на сегодняшний момент коронавирусная инфекция – это поддержание иммунитета человека. Это поддержание иммунитета. Да, сегодня весна, и действительно запасы, которые были накоплены у человека за лето, они зимой истощаются. И поэтому мы рекомендуем поддерживать иммунитет. То есть это, конечно же, физическая активность. 10-15 минут физическая активность, зарядка, упражнения. Кроме этого, приготовление, употребление горячей пищи, употребление витаминов – это рациональное питание. Да, могут задать вопрос наши граждане о том, что сегодня весна, откуда мы возьмем витамины. Есть у нас морковь, есть у нас свекла, и вот это тоже, просто приготовить, накрошить, это тоже поступление витаминов в организм человека. Яблоки у нас еще есть. И, конечно же, нельзя злоупотреблять спиртными напитками, табачными изделиями, газированными напитками. Все это позволяет человеку поддержать иммунитет. И последний вопрос от 24 KG. Взяли ли повторный анализ на коронавирус у соседа кыргызстанца с обсервацией, у которого подтвердился коронавирус, а у тех, кто был в гостинице с паломником, у которого также положительный результат? Да, у них лабораторные исследования отобраны. Как результаты будут у этих граждан, которые находятся в обсервации, которые являются контактными, мы будем вам сообщать в оперативном порядке. Жана кургагучук боюнча жогоруда Марс Төлөгөнов аттуу биздин журналист Бакиевич дагы суроо берип кетти. Ошого тактоо иретинде кургагучук менен айрымдарды үйлөрүнө эмес, Кара Балтадагы кургагучук менен дарылангандардын ооруканасына которулуптур. Азыр 30 койка камдалып жатыптыр. Менин суроом, кургагучук ооруканасына коронавируска шектүүлөрдү карантинге жөнөтүү мүмкүнбү? Бул туурабы? Кургагучук менен күрөшкөн ооруканалардагы обсервацияга колдонулабы? Жок, кургагучук ооруканасына обсервация албетте болбойт. Кант шаары дейби? Кара Балта шаары. Кара Балта шаары боюнча мындай обсервация уюшулат 30 койкага деп эч кандай биз саламаттык сактоо министрлиги кабыл алган эмеспиз. Азыр жергиликтүү бийлик менен байланышабыз. Эгер жергиликтүү бийлик балким ошондой пландар түзүп атса, мен билбейт экенмин, бул кандай маалыматтан улам, ким мындай маалыматты берип, ушу Кара Балта шаарында кургагучук ооруканасына обсервация түзүлөт деп саламаттык сактоо министрлиги мындай чечим кабыл алган эмес. Нарын облусунун медиа борборунун жетекчиси Каныке Жунусова мындай суроо берип атат. Нарын облусунда бүгүнкү күндө жалпысынан канча адам обсервацияда, канчасы үй карантининде? Нарын областында эми азыр тастыкталган учурлар катталган жок. Ошол жакта атайын ошол жерде баягы дааватка келген граждандар, жарандар бар экен. Ошолор обсервацияга алынган. Алардын лабораториялык изилдөөлөрү дагы биринчи лабораториялык изилдөөлөрү алынган. Биринчи лабораториялык изилдөөлөрү тастыкталган эмес. Андан сырткары 11-12 күндө дагы бир жолу лабораториялык изилдөөлөр алынат. В Бишкеке, в центрах семейной медицины Бишкека врачи вынуждены сами покупать защитные средства. Будут ли обеспечены семейные врачи необходимыми средствами? Биз, наверное, бул суроого болуш керек, буга жооп бердиңиз. Кактус медиадан суроо. Просим обратить внимание, что тем,
кто находится на обсервации, не разъясняют правила. В итоге они находятся в постоянном контакте друг с другом. Почему так происходит? Не разъясняют всем гражданам, которые прибывают с эпидемически неблагополучных регионов, когда они прибывают в Кыргызскую республику, на борту воздушного судна, при прибытии, если они едут железнодорожным транспортом, им раздаются специальные анкеты-опросники, которые они заполняют. И при отборе лабораторных исследований также им выдаются памятки, в которых изложен материал, какие условия нужно соблюдать во время обсервации. И вопрос, такой интересный вопрос от Улана Усенкулова. Правда ли, что COVID-19 плохо переносит тепло? Плохо переносит тепло. Ну, COVID-19, он сохраняется в окружающей среде всего лишь 3 часа, и поэтому он неустойчив в окружающей среде. Он может сохраняться на поверхностях, закрытых помещениях. В аэрозольном состоянии в окружающей среде он может сохраняться 7-8 часов. И поэтому он может сохраняться в тепле. Нельзя так сказать, что он может сохраняться в тепле. Мы говорим о том, что в закрытых помещениях обязательно нужно проводить дезинфекционные мероприятия и избегать большого скопления людей в закрытых помещениях. Это может способствовать скоплению этого вируса в данном помещении. Айнура Бектургановна, спасибо вам за ответы. Уважаемые телезрители, радиослушатели, мы на этом завершаем нашу пресс-конференцию. Мы прочитали все ваши вопросы, но здесь были вопросы, которые повторялись, и мы не стали это зачитывать. И вы, наверное, получили все возможные ответы на ваши вопросы. Уважаемые телезрители, вы нас смотрели и слушали в прямых эфирах на телеканалах ЛТР, КТРК, общественный канал, Алато 24 студия, НТМАК, ОШ ТВ, на радио Биринчи радио, общественной телерадиовещательной корпорации, ЛФМ и Кыргыз радиосу. Кроме того, вы нас смотрели и слушали в социальных сетях, в интернет-ресурсах. Это на канале, YouTube-канале телекомпании ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз Өкмөтү и социальное правительство и на страницах Биринчи радио. Спасибо вам.